Акпантик таңган қыздар, тықан кийинип кычыраган уландар. Сырттан караган кишиге мектеп бүтүрүүчүлөрүн бүгүнкү туруму мектептин босогосун жаңыдан аттап, биринчи класска ата-энелерин ээрчип келгенде элес калтырат. Арадан 15 жыл өтүп, кечеги тестиерлер бүгүн минтип билим уясынан учуп, чоң сапарга аттанышууда. Эми бүгүнкү күн биздин ошо жашообузда абдан чоң жана маанилүү күн болду. Анткени бул күндү биз 11 жылдан бери күтүп, эңсеп, анан жүргөнбүз. Анан ушул күндө биз ар бир мирмендердин биз жаттап жана ушул бул күндү биз дайым эстеп жүргөнгө аракет кылабыз. Анткени майрам бүгүнкү өтө жогорку деңгээлде болду жана абдан мындай көп сезимдерди чакырды. Келечекте мен IT тармагына баргым келет. Анткени ошо IT тармагында биздин келечегибиз ошо IT тармакта болот. Бишкектеги номер 61-чи физико-математикалык гимназиясын быйыл 140 окуучу аяктады. Бүгүн салтанаттуу иш-чара болуп, ага бүтүрүүчүлөрдөн тышкары башталгыч класстын окуучулары, мугалимдер, ата-энелер да катышты. Мектепте аяктап жаткан улан кыздар 11 жыл бою билим жана тарбия берген мугалимдерине ыраазычылыгын билдиришти. Нас объединяет многое: родители, школа, учителя, одноклассники. Но есть нечто большее, что делает нас близкими людьми. Это наш любимый город, наша прекрасная страна Кыргызстан. Мектеп жетекчилиги окууда спортто мыкты жетишкендиктерге ээ болгондорго ыраазычылык каттарын тапшырды. Андан соң жылуу сөз менен бүтүрүүчүлөрдү куттуктады. Сегодня заканчивается один этап, начинается другой. Пришло время подводить итоги и принимать серьезные решения. Школа УТБ номер 61. Ученик 11-го Б класса Нурмир Бабанов за достижение в олимпиадах и конкурсах по математике и информатике за активное участие в жизни школы. Бүтүрүүчүлөр кайра артка көз чаптырып мектептин босогосун аттаган учурун биринчи мугалими тууралуу чогулгандарга айтып беришти. Саатка созулган иш-чарада бүтүрүүчүлөр ырдап бийлеп окутуучуларга ата-энелерине ыраазычылык айтып жатышты. Аларда куру калышкан жок. Ата-энелер бүтүрүүчүлөрдү куттуктап бийлешсе, мугалимдер ырдап беришти. Андан соң 11-чи класста аяктап жаткандар салтка айланган коштошуу вальсын билешти. Готовились мы усердно, начиная с февраля. Биз бийге февраль айынан бери даярданганбыз. Кыйын болду. Анткени биз бийчи эмеспиз, математикпиз. Бирдей кыймылдоо татаал болду. Акыркы күндөрү таң эрте мектепке келип, сабак бүткөндөн кийин кечке чейин даярданып жаттык. Мектепти бүтүрүп жатканыма ишенбей турам. Мага мектепти бүтүрүү узактай сезилчү, бирок тез эле ошол күнгө жеттик. Чет өлкөдө окууну каалайм. Кайсы кесипти тандаарым сыр бойдон калсын. Я всегда считала, что будет прям очень круто, но я очень обрадуюсь. Мен мектепти бүтүрүү абдан сонун деп ойлогом, бирок мен үчүн бүгүнкү күн толкундуу, анан бир аз кайгыруу алып келүүдө. Балалык менен коштошуп жатабыз, чоң жашоого аттандык. Бир жагынан чоочуркап турам. Досторум менен ажыроо дагы өкүнүчтүү болуп жатат. Келечекте мен медициналык академияга тапшырып дарыгер болсом дейм. Кайсы тармакты тандаарымды азырынча чече элекмин. Соңунда көптөн күткөн акыркы коңгуроо кагылды. Муну менен бүтүрүүчүлөр чоң жашоого аттанышты. Нурзада Сыдыкбекова, Мирбек Айтекеев, Сабина Дамаскина, Нурбек Капа, Александр Симонов, НТС.